Амансыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүн 21-апрель, Москва шаарында сделкабыз болуп өттү. Кардарларыбыз Москва шаарында жашашат, бирок үйдү Новосибирск шаарынан алышты. Батир бир бөлмөлүү. Кардарларыбыздын багына жараша дагы саткан адам, сатуучу бул жакта экен, Москва шаарында. Сделкабыз өттү ийгиликтүү десем болот. Самидинова Айсалкын биздин кардарыбыз, жолдошу экөө Новосибирск шаарынан үй алышты. Биздин агенттиктин атынан дагы, Айсалкын, сени чын жүрөктөн куттуктайбыз. Үйүң куттуу, берекелүү үйлөрдөн болсун. Кандай ойдо калдың? Рахмат чоң. Биринчиден, сиздерге рахмат. Сиздер аркылуу биз дагы көптөн күткөн ниетибизге жетип отурабыз, Кудайым буюрса. Ошо сиздерге рахмат, жамаатыңыздарга рахмат. Ошо үй алыңыздар. Бүгүн сделкабыз жакшы өттү. Айта кетүүчү нерсе, Айсалкын дагы Кыргызстандын жарандыгы менен алды. Эгерде сиз дагы турак жай алам десеңиз, каалооңуз эле болсо, биз аягына чейин сиздин ишиңизди алып бергенге дайыма даярбыз. Биз сизди кеңселерибизде, Москва шаарында жана Екатеринбургда күтөбүз. Видеону жакынкы аралыктарда Новосибирск шаарынан бир бөлмөлүү чакан үйдүн видео обзору болуп. Саламатсыздарбы! Бүгүн сделкабыз аябай жакшы өттү. Ушу эмнеден KG Недвижимость жамаатына чоң ыраазычылыгымды билдирем. Силер аркылуу биз үйлүү болуп турабыз. Толкунданганымдан эмне дээримди билбей турам. Үй алуучулар болсо, айтарым ошо, алгыла. Мен да ишенбедим эле, бирок баары сделкабыз жакшы өттү. Аябай чоң рахмат сиздерге.